Жашыл мурас улуттук өнөктүгүнүн алкагында Суусамыр Талас Тараз автожолун бойлой тигилип жаткан 400 түп ак кайыңдын көчөтү бой жетип көркүнө келсе, бул аймак көз жоосун алган кооздукка бөлүнөт. Анын өнүп өсүп кетишин жолчулар көзөмөлгө алып, жергиликтүүлөрдү да аяр мамиле кылууга чакырат. Бул эми өзү өнүгү максатында бул тегеректен Кудайым буюрса эмки жумада уже баардыгы туруп, себеби дегенде бул эми скотопаргондун трасса болгонго байланыштуу бүттүгүн короп, ограждениянын баарын тартып туруп, арыктардын баарын тартып, суугарып, жай менен ушу карап туруп деген ушу биз тапшырма берип атабыз. Кудайым буюрса мунун баары биздин көзөмөлдө болот. Келечекте адамдын артында салган тамы тикен тал калат дейт. Уже биздин артыбызда ушу тал кийин бир өсүп өнүгүп парк болуп ушул жерден баары чакабыз ойноп күлүп жүрөт деген жакшы тилек менен сарап атабыз. Биз дагы өзүбүздүн айылыбызга, өзүбүздүн мектептин окуучулары салымызды кошолу деп, жашылдандыралы деп бүгүн ушул көчөттөрү отургузганы чыктык. Бактыгүү өнөктүгү Таластын Беш-Таш жаратылыш паркында да колго алынды. Мында көк карагайлардын көчөттөрү отургузулду. Бүгүнкү күндө ар бир айыл аймакта ийне жалбырактуу 100 кем эмес көчөт тигүүбүз тапшырма берилген. Бүгүнкү күндө ар бир жерлерде тигилип атат. Бул да Беш-Таш паркы ушу биздин Талас районунун административдик территориясы болот. Берги өздөргө маалым болгондой 343 көчөт тигип жатабыз. Кудай буюрса бир эки айыл аймакка парк түзүү боюнча ушу жашыл мурасты колдоо боюнча ар бир мекеме уюму 10 кем эмес ийне жалбырактуу 20 кем эмес алма бак дарактар тигүү боюнча тапшырма берилген. Башкы максат жаш көчөттөрдүн өнүп өсүп кетүүсүнө көз салуу. Андыктан бул багытта да жоопкерчиликти күчөтүп тынымсыз көзөмөл кылуу мекеме ишканаларга, жергиликтүү бийликке милдеттендирилген. Жашыл мурас улуттук өнөктүгүнүн алкагында ушул тапта Талас облусу боюнча 1640 даана ийне жалбырактуу көчөт отургузулса, дагы 17100 даана башка тал теректер тигилген. Быйыл дубанда жалпысынан 38 гектар аянтты жашыл зонага айландыруу мерчемделген. Салиха Садиева, Айлхан Арсланбеков, Ала-Тоо 24, Талас облусу.